Ассалам алейкум, саяткерлер, ат сүйүүчүлөр, бизге окшоп ат менен бир жадагандар. Талант саяткердин экинчи аты. Бүгүн 1-2 күн мурда алып келдиң эле, а муну, э? Ошондон бери улак барат, базарга барат, убакыты болбой. Мына бүгүн интернетке чыгарды. Бүгүн машинадан түшкөн жерин эле тартып киргизип койду эле. Толук маалыматын мен менен сүйлөшүп, мен бүт маалыматын сурап алдым эми. Талант, айтып бересиңби же өзүм айтып коеюнбу? Маалыматын айтып бериң. Мен өзү көп ат алып сатып, көп адамдар менен бирге жүрүп, көп аттарды тааныйм да. Ошого башында эле баасын айтайлы, жашы, боюн айтайлы, жеп ичкен, буту колу тазабы, таза эмеспи, улагы бар, жок экенин толук маалыматын берели, э. Анан биздин YouTube каналга катталып, лайктан басып, комментарий калтыра кеткиле. Бизди колдоп тургула. Эми бою где-то бир көз чама менен 1,55 бар. Жашы эки асыйбы? Жазга асый. А, жазга жаңасы экен, азып? Ооба, жазга жаңы. Жазга жаңасы экен. Бул ат Базар келди. Базар Коргондон түгү үч булактын аты экен. Түгү үч булактан экен, бирөө кайра Кызыл Октябрдан, э? Кызыл Октябрдан алып келди. Акчасы канча? 170, 160 000 сом кеми бар экен. Акчасынын 160 000 сом кеми бар дейт. Өтө курча экен. Ат өтө курч экен. Эчки кулактарга чабылып жүргөн ат дейт. Сыны эми кудайга шүгүр экен. Сынын көрдүңөр, сыны жакшы экен, путу колу таза экен. Мынакей сын. Бир жаш бала чаап жүргөн экен ака буну. Бир жаш бала, Така улак, пайда ишиде улактаргачы. ошо бир жаш бала така улактарга чабып жүргөн ат дейт. Толугун Өскөн 83 каналынан көрө бересиңер. Лайктан басып, комментарий жазып тургула.